Kurban elim, биздин бүгүнкү нааразычылык акциябыз менен коомчулуктун көңүлүн буруп, Шамиев Талгат досумдун тегерегинде болуп жаткан соттук адилетсиздикке кайдыгер карап оңорго чакырабыз. Иш жүзүндө келсек, Шамиев Талгаттын иши нарында болгон кандайдыр бир белгисиз себептер менен иш жүзүн ички иштер министрлигинин тергөө кызматы тергеп жана Талгаттын соту нарында болмок. Ошол соту Бишкек шаардык 1-май райондук сотунда өтүп жатат. Жана Талгат Шамиевке топтук кылмыш иши деп жала жабуулар болуп жатат. Тура, Талгаттын жасаган кылмыш иши бул мыйзамдын талабы экендиги алашсыз. Ошол эле учурда биздин талап кылган кылмышы мыйзам чегинде, ар тараптуу, адилеттүү тергөө болсун деп кылган кылмышы туура квалификацияланышы жана адилеттүү соттун дайындалышын талап кылабыз. Урматтуу Садын Нургожоевич, урматтуу УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич, силерге кайрылат элек ушул маселеге көңүл бурганыңызды суранабыз. Бизге ким керек? Адилеттүү сот керек. Бизге ким керек? Адилеттүү сот керек. Бизге ким керек? Адилеттүү сот керек. Ассалому алейкум. Кайдыгер. Эмне болду? Эсмейбиз, пайча. Ошол жакты. Ошол жакты. Ошол жакты.